Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн 6 май. Өзүбүздүн Нокенде, Кызыл-Кыштак айылында Жанар Саяпкерден мындай өспүрүм чыгып атат. Толук видеосун Өскөн 83 YouTube каналга тарттык. Текти түктүү, мындай линиясы бар. Жакшы аттын баласы дейт. Анан жылоолору дагы, зардасы дагы аттын алигиндей мындай часыраган зардасы болбосо, ат табыш кыйын го. Бул атта ушундай нерсе бар экен да. Мындай каксаң тайманбай турган, кабак башы мындай кабактап ат экен жаныбар. Өзү негизи мына акчасы бар адам болсо, алып таштап коюп, быйылдан кийин 1-2 жылдык доходду бере турган нерсе экен да. Жашы жаңасы болуптур, бою 1,60ка жетпесем, 1,60ка такайт экен. Буту колу таза экен. Жеп ичкени, пейил куруктары жоош дейт. Акчасы 300 миң сом кеми бар дейт. Соодалашуу жолу болот дейт. Алиги ону 500-600 миң сомдук аттарда эми мындай зарда болбойт да. Эми кандай атка баргандары, мен себеби 1-2 жерде улак ат салган жерлерин көрүп калгам да. Ошон үчүн айттым, мындай ат геляга баргандары, анан аягы жеңилди, чапканын көрбөгөм. Только геляда ат салып аткандарын көргөм да, кыйкырыпчы. Жанар ошо жалаң айтпасам, ошо бирөө мен урушуп кетпедим ошол жерде, секинирээк салбайсыңбы деп. А бирөө айтып атты ошол жерде. Улакта ошондой болот экен да. Ошо бирөөнү үзүп коесуң деп бир белени айтып аткандай уккам да. Секин салбайсыңбы деп. Тартып эле салып аттым эми өзүм. Эңкейген бирөөнү урдурдуң ошо ошондо, э? Атайын кылбайсың, менин досум капысынан уруп кетти да эмне. Ошол жерин көрүп, эгерде ошол ат болгон болсо, зардасы зор, гелясы жакшы болот аттынчы. Мен бир караганда жанагы сөгүшүп атканын көргөм да. Секин салбайсыңбы деп бирөө сүйлөп атканын уккам да. Молодец, досум.